Астана элералык каржы борборунун келечеги кең. Ага швейцариялык инвесторлор кызыгуу артууда. Жалпысынан өзара аракеттенүү үчүн артыкчылыктуу чөйрөлөрдүн тизмесинде транспорт логистикасы, химия өндүрүшү, туризм, агрардык сектор бар. Бул олуттуу дарамет менен багыттардын толук тизмеси эмес. Дүйнөнүн башкы банкы жана каржы борбору болуп таанылган Швейцария Казакстан рыногуна кызыктар. Бул тууралуу түз инвестициялар агымы айтат. Өткөн жылы аталган мамлекет өлкө экономикасына 2,5 миллиард доллар багыттаган. Мы финансовая управляющая, независимая финансовая управляющая компания. Биз көз карандысыз каржылык башкаруучу компаниябыз. Биздин башкарууда 950 миллион доллар бар. Биз жеке инвесторлор үчүн каржылык башкаруу кызматтарын сунуштайбыз. АЭКБ өкүлчүлүгүнө лицензияга ээбиз жана АЭКБда кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштай алабыз. Биз бүгүн АЭКБ менен кызматташуу тууралуу дагы бир макулдашууга кол койдук жана ушул жылдан тартып жигердүү иштеп баштайбыз. Еще одно соглашение сотрудничества с МФЦА и уже начинаем активно работать с этого года.